УКМК тарабынан камакка алынган жогорку кеңештин депутаты Канатбек Исаевди коргоо комитети түзүлдү деп билдиришти бүгүнкү журналисттер чогулган пресс конференцияда. Ал комитетти коомдук ишмер Кеңешбек Дүйшүбаев жетектейт. Бүгүн комитет мүчөлөрү маалымат жыйын өткөрүп, депутатка карата козголгон кылмыш иш чагым жана атайылап каралоо болгонун айтышты. Кеңешбек Дүйшүбаевдин айтымында алар укук коргоо органдарына бир нече талаптарды коюп жатышат. Биринчиден Канатбек Исаевка болуп аткан тергөө ачык, объективдүү, мыйзамдын чегинде болсун. Экинчи, аны камакка алуудан үй коргоо, баш коргоо чарасы өзгөрүлүп, үй камагына же болбосо жана эки жакка кетпөө жөнүндө подпискага которулсун. Биз болсо Канатбек Исаев үчүн жоопкерчиликти алабыз. Кайсы мезгилде кепилдикти алабыз? Кайсы мезгилде болбосун сот органына болобу, тергөө органына болобу келүүсүн камсыз кылып, закондун чегинде тартибин камсыз кылууга биз милдеттенме алабыз деп койсом болот. Эгерде биздин айткан сөзүбүз кабыл алынбаса, угулбаса, анда биз мыйзамдын чегинде тиешелүү чараларды көрүүгө аргасыз болобуз. Канат Исаевди коргоо комитетине Зайнидин Курманов, Чолпонбек Абыкеев, Мамбет Жунус Абылов, Нурлан Кудайберген, Нарынбек Молдоисаев мүчө болуп кирген. Мамбет Жунус Абылов болуп жаткан иштер атайын чагымчылдык болушу мүмкүн экендигине токтолду. Канат Исаевдин бирөөгө акча берип атканын көрсөтүп атат. Ал акча берген кишиси кылмыш дүйнөнүн өкүлү эмес. Ал жанагы жана шайлоо талапкер болуп күрөшүп атканда Канат Исаев ошол шайлоо иштагында иштеген жигит. Ошол жигит муну канатты киргизбей койду да шайлоого, каттабай койду. Каттабай койгондон кийин ал жана жардам берген кишилерин акча төлөш керекпи, төлөбөш керекпи? Шайлоодо мыйзам боюнча да турбай ал, уруксат да. Мыйзам боюнча төлөш керек. Төлөбөй койсоң сени соттойт наоборот. Жана эмени төлөбөй койду деп соттоду го Текебаевди. Төлөбөй койгон үчүн деп соттоду. Туурабы айтып билесиңер го да? Ошон үчүн ал төлөп атса эми ошону жана криминал айтып аткан 4 миллионго байлагысы келип атышат. Кеңешбек Дүйшүбаев тергөө иштери менен таанышалы десек, УКМК бизге иш менен таанышууга уруксат бербей жатат дейт. Буга чейинде Канат Исаев президенттикке өз талапкерлигин коюп 40 миңге жакын чогултулган кол тамгаларды алып барганда БШК кайра кайтарганын айтты. Бирок бул жерде жана кош стандарттуулук деп айтканыбыз кандай болуп атат? Мына болгон материалдардын баарын кылмыш ишиндеги элге төкпөй чачпай бүт баардыгын интернетке көргөзүп берип атат да ошол жерде Канат Исаевди мокочо кылып атат. Чыккынчы, террорист жана башаламандыкты уюштуруп бийликти басып алган адам кылып көргөзүп атат. Ай ошол эле кезде чын эле ошондойбу келип эле тактайлы десек бул өтө жашыруун. Айтканга болбойт, көргөзгөнгө болбойт деп атат. Анан өзүлөрүнө керек болгондо мунун баары ачыкка чыгып атат. А такта билели чындыгына жетели десе жок бул жашыруун дейт. Муну кандай деп түшүнсө болот? Алардын ар бирине экспертиза жүргүзүп атайы кол жазмаларды текшерүү үчүн исследование жүргүзүп туруп анан кийин бул жасалма экен деп табыш керек. Анан кийин жок болсо эле бир борбордук шайлоо комиссиясында отуруп эле специалист болбосо, почерковед болбосо, криминалист болбосо, муну иликтеген атайы кызматкер болбосо бул жарабайт деп алып салган бул кандай болсун? Бул законду одоно түрдө бузуу болуп эсептелинет. Анан ошол боюнча жана 10 000 голосту алып салганда Канаткедей Каныш жана жактоочулар менен барып борбордук шайлоо комиссиясына кайылды. Ай кана экспертизанын заключениясы гана, специалисттердин исследованиясы гана көргөзгүлө да анан кийин ошо болсо мен макул болоюн десе жок, биз ушундайт деп чечтик дейт. Ай жок болбойт десе анда сотко барыла дейт. Сотко кайрылды. Сотко кайрылса айтты бул биздин компетенциядагы маселе эмес, ЦИКке барыла дейт. Анан кийин мындай маселелер 3 күндө каралыш керек экен да ЦИК менен соттун ортосунда ары чуркап бери чуркап жүрүп 3 күндөн кийин айтты уже законду түрдө каралган мөөнөт бүттү эмне кылсаңар дагы бул маселе чечилбейт деп койду. Комитет болуп түзүлгөндөн кийин мындай чоң абройлуу белгилүү саясатчы инсандар чогулгандан кийин сиздер дагы өзүңүздөрдүн системаңызды жүргүзсөңүздөр керек. Ошондо жанагы такса барылган адамдын ким экенин иликтесеңиздер керек да. Ким ал кандай киши анан Мамечкусуна айтып атат деген штатка иштеген адамдарга акча берилет депчи. Ошону тактадыңыздарбы? Ал боюнча мына бизде болгон маалыматтар силердегидей эле жана массалык маалымат каражаттарынан калганын баарын өтө жашыруун деп бербей атышпайбы? Көргөзбөй атышпайбы? Адвокатка дагы эч ким иште. Мен адвокаттын өзү менен сүйлөштүм. Бизге кылмыш ишти козгоо боюнча бир эле токтомду көргөздү дейт. Калганын баары өтө жашыруун деп эч нерсени көргөзбөй койду дейт. Ай бул эмне деген тамтык? Анан кийин өзүлөрүнө керек болсо бүт баарын жайып чыгарып атышат дагы жалаяктай кылып.
Кел тактап коюлчу десе ошо коюп такыр жолотпой атат. Билишибизче караганда ал дегенде Канат Исаевдин эмес, белгилүү башка бир саясатчынын президенттикке кандидат талапкердин жактоочусу болгондо ошон үчүн үгүт иштерин жүргүзүп жүрүп, анан кийин ал талапкердин мүмкүнчүлүгү жок болуп, финансылык төлөй албай калганда карыз болуп иштей албай калганда, анан кийин алар башкаларга иштейли деп, анан кийин ошол үгүт иштерине алыш үчүн ошо Канат Исаев менен ар кандай сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп, анан ушундай жыйынтыкка келди дегендей болуп атат да. Анан дагы бир айтып кое турган нерсе, жанагы берилип аткан акчаны Канат Исаевден, бул Бабановдун акчасы эмес. Канат Исаев өзү шайлоого даярданып атканда тиешелүү финансылык материалдык каражаттарды чогултуп өз кызыкчылыгына жумшоого аракет кылган. Ошол өзүнүн чөнтөгүнөн чыккан акча болушу мүмкүн бул жерде. Кечээ 3-октябрда Канатбек Исаевдин жактоочусу Азизбек Турдалиев аны айыптоого далилдер жок экенин жана чуу жараткан видеодо Канат Исаев берип жаткан акча үгүт иштери үчүн гана болгонун билдирген болчу. Жана акча боюнча акча фигурир эмеде жана видео ролик тааны жүрөт берип аткан видео роликте ал акча бул агитаторларга берилген акча. Анан ошол эле видео ролик табып жазапса дагы көрүп, бул бийликти күч менен басып алуу жөнүндө же башкаламандык кылуу жөнүндө бир да сөз жок. Аудио сүйлөшүүлөрдү өзүңүздөр көрдүңүздөр, туруштарда 3 адам сүйлөшүп атат, аякта Канат Исаев жок. Андан кийин 2 адам сүйлөшүп атат, аякта Канат Исаев жок. Телефон менен ар ким өзүн каалаганы сүйлөйт да. Эгерде мен жөн эле мисалы бирөөгө моундай деп айтты деп койсом, ал киши бошто айтпагандыр. Мен өзүмдүн кызыкчылыгымды көздөп туура эмес айтып аткан. Ошон үчүн айтып атам дагы жоксо эме тергөө жараны башталды. Анан мен өлө Жогорку кеңештин депутаты Канат Исаев бийликти күч менен басып алууга даярдануу, башаламандыкты уюштуруп, жеке саясий кызыкчылыктарга жетүүгө аракет кылган деп айыпталууда. Депутат менен кошо айыпталып жаткан айрым адамдар сурак жана тергөөдөгү беттештирүү учурунда депутаттын күнөөсүн далилдеген негиздүү көрсөтмө беришкен деген маалымат УКМК тарабынан расмий билдирилди деп жазышат айрым массалык маалымат каражаттары. Алтынай Арстанбекова, Таза Гүлөмөлбекова, Дастан Кадыркулов, Next TV күндүн темасы үчүн.